Көптөн күткөн күнүбүз да келди, кудай кааласа, үйдүн ключун алдык. Кандай сезимдер болуп атат? Рахмат, Дастан. Биринчиден, сага өтө ыраазыбыз. Биз өтө тездикте алдык. Кудайдын улуу күнүндө, орозонун биринчи күндөрүндө кайрылганбыз. Мен бул 312 планета көптөн бери көрүп жүрөм интернеттен. Не только бизге эмес, көп кыргыздарга жардам берип алып келип атасыңар. Буюрса, ключ алдык бүгүн. Район кандай экен, сизге жактыбы? Район жакшы экен, таза аба. Көңүлгө толдубу? Көңүлгө толду. Үй ушул домдо жайгашкан, 15-этажда. Азыр көрүп чыктык. 68 квадрат метр, семейный ипотека менен алдык, без ПВ. Өтө деле чоң расход кылган жокпуз, грубо 200 000 нарак бирак. Буюрса, школа, садиктер кийинки жылдан ачылат. Компанияга рахмат, ишенсеңер болот. Мына бир айдын ичинде сделкага чыгарып, мына ушул үйдү алып отурабыз бүгүн ключтү. Ишиңерге ийгилик, Дастан, иштей бергиле дальше.